саламатсыңарбы балдар биздин бүгүнкү өтө турган темабыз сүт эмүүчүлөр классы сүт эмүүчүлөр классы хордалар тибине кирген бирден бир чоң класс ал табиятка эң жакшы кайданышкан. өзү аты айтып тургандай бул класска кирген жаныбарлар балдарын сүт менен багышат ошондуктан сүт эмүүчүлөр классы деп аталып калган сүт эмүүчүлөр жер шаарында кеңири таркалган сууда кургактыкта абада жердин алдында музда баардык жерлерде кеңири жашашат эң кичинекейи кедик чычканы узундугу эки сантиметр салмагы эки жарым граммга барабар эң чоңу көк кит узундугу отуз үч метр салмагы жүз элүү тоннага чейин чыгат жаратылышта мындай кеңири таралуунун сырын билиш үчүн биз сүт эмүүчүлөрдүн түзүлүшүнө токтолуп көрөбүз ал үчүн денесинин түзүлүшүн скелетин қанайлану системасын демалу системасын тамақ сіңіру системасын нерв системасын бөліп-шығару системасын жана көбөйүшүн карап көрөбүз денесинин түзүлүшү сүт эмүүчүлөр түк менен капталышкан башы тулку бою арткы жана алдыңкы буттары жана куйругунан турат сүт эмүүчүлөрдүн денеси тери менен капталган тери эпидермис жана дерма катмарларынан турат эпидермистен денени коргоп туруучу түк жүндөрү тырмак мүйүз туяктар пайда болушат алар жашоо шарттарына жараша жаныбарлардын жашаган чөйрөлөрүнө жараша адестешет ал эми дермада май тер сүт бездери жайгашкан май жүндү майлап ийилчээктикти берип турат тербездері аш жазаттарды бөліп шығарып дененің температурасын жөнгө салат ал эми сүт бези сүтті пайда кылып балдарын бағат Скелеті сөйектен турат денені тегі абалда қырмап тұруға жардам береді ич қорғандарды жүрөктү өпкөнү мээни коргойт жана қанды пайда кылууга жардам берет кан системасы жүрегі төрт камерадан тұрады кан айлануунун екі тегереги бар жүрегі төрт камерадан тұрғандықтан артериялык жана веналық қан аралашпайт бұл деген сүт эмүүчүлөрдүн денесинин температурасы сырткы чөйрөнүн температурасынан көз карандысыз дегенди түшүндүрөт дем алуусу өпкө аркылуу жүргүзүлөт өпкөдөгү альвеолалар газ алмаштырып турат өпкөгө өпкөдөгү газ алмашууга жардам берген боор эт пайда болгон тамак сиңирүү системасындагы булардагы өзгөчөлүк булардын кашка тиштери кылкыйма тиштери азуу тиштери жана чоң азуу тиштери болуп бөлүнөт алар жеген тамактарына жараша адистешет мисалы кемирүүчүлөрдүн кашка тиштери жакшы өрчүгөн жырткычтардын кылкыйма тиштери жакшы өрчүгөн а тамак сиңирүүгө боор бези уйку бези жана шилекей бездери жардам берет нерв системасы эң <coughs> жакшы өрчүгөн мээси беш бөлүктөн туруп чоң жарым шаарлары жогорку түзүлүштөгү жаныбарларда коулдар жана буткулдар пайда болгон бөлүп чыгаруусу бел омурткасынын тушунда жайгашкан бир жуп бөйрөк аткарат уруктануусу иште жүрүп сүт эмүүчүлөрдүн ичинен жумуртка туучулары тонсуздары жана тондуулары бар мына шу ушуга жараша сүт эмүүчүлөрдө үч Класс классчага бөлөбүз жумуртка тууучулар классчасы тонсуздар же болбосо чөнтөктүүлөр классчасы жана тондуулар классчасы жумуртка тууучуларга эхидна про ехидна, жана тұмшық керет кирет булар жумуртка тууп үшет. булардын негизги өкүлүнүн бири болгон эхидна австралияда жана тасманияда жашайт ұзындығы 40-60 сантиметрге жетіп, салмағы 1 кларамдан 2,5 кларамға чейін жетеді. Құрт құмысқылар менен тамақтанады. Денесіндегі түктөрі инелерге айланған. Ал, ехиднаның денесін арқандай ұм, нерселерден құрғып тұрады. Жұмыртқа туыт, жұмыртқасын құрсағында чөн бар мына ошол чөнтөкчөсүнө салып денесинин жылуулугун берип 6-8 жумада чыгарат 1 же 2 жумуртка тууйт бул жумуртка тоочу жаныбарларда сүт бези пайда болгон бирок начар өрчүгөн. ошондуктан сүт безинде үрпү жок мына ошол жумурткадан эхидна чыгат чыккан эхидна анча жетилбеген жылаңач эт жет болот өздөрү желининин булчуңдарынын жардамы менен сүттү саап берип турат а булар ошол жүнү менен агып келген сүттү жалап ичишет жумуртка тоочулардын дагы бир өкүлү өрдөк тумшук өрдөк тумшук австралияда жана тасманияда жашайт бул сууга жашоого ыңгайланышып калган сууда жашагандыктан буттарында сүзүүчү жаргакчалар пайда болгон тумшугу өрдөктүкүнө окшош ошондуктан өрдөк тумшук деп аталып калган тумшугу пластмассага окшоп териден турат ийилчээк жана анда көптөгөн рецепторлор жайгашкан Мына ушул рецепторлордун жардамы менен суунун ичиндеги курт тап таап азыктанат. Өрдөк тумшуктун узундугу куйругу менен кошкондо 45-55 сантиметрге барабар. 1-2 жумуртка тууйт. Уясын кургакты касалат. Жумурткасынан чыккан балдарын 4 айга чейин сүт менен багат. өртөк тумшуктун башка сүт эмүүчүлөрдөн дагы бир өзгөчөлүгү шилекейинде шилекей бези уу бөлүп чыгарат эгерде ал уу тие турган болсо аябай катуу ооруну пайда кылат андан кийинки классчабыз тонсуздар классчасы бул тонсуздар классчасына кенгуру куруу коала апассум чөнтөктүү чычкандар жана башкалар кирет буларга 250 жүз элүүгө жакын түрдөгү жаныбарлар кирет негизги өкүлү кенгуру балдарынын түйүлдүгүнүн сыртында тону болбойт ошондуктан тонсуздар классчасы деп аталат тону жок болгондуктан балдарын жетилбей жетиле электе тууп алышат мисалы эки метрге жеткен кенгуру бір жарым айдың ичинде 3 сантиметр болған баласын тууп ал инстинктін жардамында энесинин чөнтөгүнө түшіт жана ал жерде желіндің үрпіне жабышат ал жерден анан ә, кең куру өзі сүтті саап берип балдарын бағады беш айға чейін емізіп қарашады ал тондуылар тондуулар бұлар түйүлдүгүнүн сыртында тон болады тону олғандықтан балдарын жетілтіп туушат бұлар ең кеңири түрде тараған баланың сыртындағы тон азық затты қычқылт кычкылтекти жатын аркылуу енесінен алып балдарды қамсыз кылып турат ошон үчүн булар жетилген балдарын туушат бул тондууларга келген жануарлар Салмақтарына өздерінің көлімдерінің жараша балдарын арғандай уақытқа чейін көт өршет. Мисалы, көп кет үш жыл, пел, 21-22 ай, ой, 9-9 ай, қой, 6 ай, ит, 3 ай, әлемі кемір үшіліп, 1-1 айға чейін балдарын көт өршет. Аның белгілуі мөніт көт чейін балдарын сүтменен бағышады. тондуулар жаратылышта эң кеңири түрдө тарап жана балдарын жакшы багышат сүт эмүүчүлөрдүн жер шаарында кеңири таралгандыгын жана алардын ыңгайланышканнын себептерин жакшы эле байкап калдык окшойт анда жыйынтыктап көрөлү биринчи сүт эмүүчүлөрдүн денесин коргой турган тери пайда болгон жана ыссык сууктан коргой турган жүн түк мүйүз тырмак жана туяктар пайда болгон алар ошо жашоо шарттарына жараша адистешкен ошондой эле сүт бездери пайда болуп сүттөр сүт менен баласын багат сүт эмүүчүлөрдүн жүрөгү төрт камерадан туруп жылуу кандуу болушат бул деген сыртқы чөйрөнүн температурасынан дененің температурасы көз қарандысыз деген дем Демалу системасында демалуға алууга жардам диафрагма пайда болған тамақ сиңирүү системасында тиштері қашқа, кылкыйма кішінекей азу, жана чоң азууда бөліп, бөлініп, жеген тамақтарына жараша адистешет нерв системасында мээси аябай жақшы өөрчүп жогорку түзүлүштөгү жануарларда, кобул чоң жарым шаарларда кобулдар жана буткулдар пайда болгон мына ушундай касиеттерге ээ болыш экен балдар мына ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз бүттү сүт эмүүчүлөр жөнүндө маалымат алдыңар деп ойлойм үйгө тапшырма силердин үйүңөрдө кайсы сүт эмүүчү жануарлар бар экинчи Сүттің қандай маңесі бар. 3. Емні үшін 2 метр болған кен ғұру 3 сантиметр бала ойт. 4. Емні сөйіптен қышында иттер ешікті тонқал бай. 5. Сүт емшілер емніге жазында жана күзімді түлі шөт. Мана ұшыл тапшырмаларға жоып жасасыңар. Жана жүріптің менің терінің сүретін тартасыңар.